Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Коомдук телеканалдын түз эфиринде саясий партиялардын телетаймашы. Менин атым Кубат Отурбаев. Здравствуйте, меня зовут Динара Суймалиева, и мы начинаем в прямой трансляции вторые дебаты кандидатов в депутаты Жогорку Кенеша Кыргызской Республики. Өзүңүздөр жакшы билесиздер, бул күн телетаймаштардын экинчи күнү. 29 партиянын үчөө бүгүн бизде мейманда. Мен алар менен сиздерди тааныштырып коеюн. Чучугулак боюнча биринчи кезекте Ак Санат партиясы, жана анын төрагасы Болот Адыл Байгазиев. Андан кийинки кезекте Ар Намыс партиясы, жана Ар Намыс партиясынын мүчөсү Акылбек Жапаров. Ошондой эле бизде мейманда Союз СССР партиясыны жана анын төрагасы Ишенбай Кадырбеков. За каждым из спикеров сидят команда их однопартийцев, и вы также сможете принять активное участие в наших дебатах. Я хочу напомнить, уважаемые кандидаты, что у каждой партии есть равное количество времени, которое вы сможете использовать в течение всех дебатов, и на таймере смотреть свое время. Вот на этом экране все время будет таймер, который будет вести отчет вашего времени. Напоминаю, что если вы будете слишком многословны и потратите свое время раньше, то до конца дебатов вам придется молчать. Если же вы его сэкономите, то мы вам обязательно его предоставим до конца дебатов. Мен дагы бир нерсени сиздердин эсиңиздерге салып коеюн. Мындан 3 апта мурда биз Дизел Чекит, Элкат Чекит KG деген сайтка атайын бет ачканбыз. Ал жерге бир топ суроолор келип түштү. Акыркы сааттарда биз сиздерге арналган суроолорду өз-өзүнчө бөлдүк. Ошондой эле бул жерде азыр ар бир партиянын 3 өкүлү ошол интернеттен онлайн режиминде суроолорго жооп берип турат. Ошондой эле урматтуу телекөрүүчүлөр, сиздерге айтып коербуз. Телетаймаштын жүрүшү тууралуу сиздерде кандай бир ой пикирлер, же болбосо ушу бүгүн келген спикерлерге, партиялардын өкүлдөрүнө суроолоруңуздар болсо, жазсаңыздар. Биз ушу телетаймаштын жүрүшүндө биздин интернет модераторлор аркылуу ошол суроолорду бул жердеги кишилерге бергенге мүмкүнчүлүгүбүз бар. Я бы хотела повторить для русскоязычных телезрителей, что мы открыли страницы на интернет-форуме Дизелькат KG для каждой из присутствующих здесь партий, и куда вы можете посылать свои вопросы. Там собраны также вопросы в течение 3 недель были, и в течение всего эфира наши модераторы будут следить, как представители от партий будут отвечать на ваши вопросы. Кроме того, вы сможете оставлять там свои комментарии. Я бы хотела вас познакомить с нашими интернет-модераторами. Это Тимур Токтоналиев и Светлана Марголис. В течение программы мы также будем обращаться к ним и наиболее интересные вопросы выносить сюда, в студию. Даярсыздарбы? Даяр болсоңуздар, анда биз биринчи раундду баштайбыз. Бул раундубуз кыска суроо жооптор деп аталат. Чучугулак боюнча биринчи кезек Ак Санат партиясында жана анын төрагасында. Сизге 1 минутта убакыт берилет. Кыска суроо жоопторго орусча жана кыргызча жооп бересиз. Сиздин убактыңыз анда башталды. Ваше место работы? Предприниматель. Сколько у вас кандидатов до 30 лет? 60%. 5 известных имен вашей партии. Это я, как лидер партии Аксанат, Настар Мамаев, это второй наш лидер партии. Третий Айбек Алымкулов. Четвертый лидер партии у нас Айтиева Аида. И 5-й лидер это у нас Базиев Таламбек. Кто отвечает у вас за экономический блок? Айтиева Аида. Первый закон, за который вы проголосуете в парламенте? Первый закон, который я проголосую в парламенте, это... Вы можете пропустить этот вопрос. Да, пропускаю, не могу собраться. Да. Ак Санат деген эмнени түшүндүрөт? Ак Санат деген бул болсо, мындай вера светлое будущее дейт да, мына. Бул сар сана деген, ак сана деген сөз. Ну что ж, блиц для спикера от партии Ар Намыс. Приготовились? Ваше время пошло? Эмне үчүн Куловдун өзү келген жок? Бүгүнкү күнү түштүктө элдер менен жолугушуп атат, ошондуктан мен өзүм келдим.
Эмиль Алиев тизмеде канчанчы? 42-ші. Сиз канчанчысыз? Мен 2-шімін. Абир деген эмнени түшүндүрөт? Абир деген бұл айванчылықтан адамдың айырмасын түшүндүрөт. Ошондуктан абир соту акыреттин астында да болот. Биз адамдык касиетибизди сакташ үчүн абирибизди, ар намысыбызды колдонушубуз керек да сакташыбыз керек. Бакиев менен акыркы жолу качан сүйлөштүңүз эле? 6 апрель күнү талас кучарды. Кто вам больше импонирует, Барак Обама, Путин или Ахмадинежад? Путин, затем Ахмадинежад, а потом уже Барак Обама. Вы давали взятки инспекторам ГАИ? Нет, Нужно ли добиваться выдачи Бакиева Кыргызстану? не знаю, А Акаева? не знаю. Вы за перенос столицы на юг? Мы за постепенный перенос резиденции президента и парламента ВОЖ в село Мады. Спасибо. Рахмат. Кезек сизде, Ишенбай мырза, партиядагы лидерлердин 5-өөнүн аты жөнү. Өзüm, Фомченко, Фронтбек кызы, Бир жолу калп айтып, алдап кеткен адамга экинчи жолу ишенсе болобу? ишенбеш керек. 7 апрелде кайда элеңиз? 7 апрелде үйдө болчумун. Партия утса ким премьер-министр болот? Өзüm, Маршруткада бир адамга жол кире канча? 7 сом. Рахмат, 8 сом. 8 сом. Ваш кандидат на генпрокурора? Кожогулова. Американскую базу МАНАС надо оставить или вывести? Надо вывести. Российский торпедный полигон на Иссыкуле надо оставить или вывести? Оставить. Сколько стоит булка хлеба? Был вопрос. Какого цвета 10-сомовая купюра? Зеленого. Сколько стоят часы Rolex? Сколько? Сколько стоят часы Rolex? Чистый ролик? Часы Rolex. Не знаю. Канча үйүңүз бар? 1. Канча балаңыз бар? 3. Сүйүктүү машинаңыз? Мерседес. Эмнеге өкүнөсүз? Эмесе жыйынтыкты чыгарабыз. Азыркы кыска суроо жоопторду Ак Санат партиясы 5 суроого жооп берди, Ар намыс партиясы 10 суроого, ал эми Союз СССР партиясы 13 суроого жооп берди. И мы приступаем ко второму раунду, раунд платформа. Каждая из партий представляет свою партию, представляет свою платформу в 1,5 минуты. Пожалуйста. Могу начинать? Большое спасибо. Значит, наши основные цели – это независимый, открытый, демократический, процветающий Кыргызстан, безопасность и территориальная целостность Кыргызстана, политическая система на основе реального партийного строительства на местах, равноправие регионов, межнациональное и межконфессиональное согласие, реформа государственного и муниципального управления, широкое экономическое самостоятельное местное самоуправление, развитые институты гражданского общества, борющиеся в борьбе с коррупцией, произволом чиновников, высокая социальная активность граждан, общественная экспертиза принимаемых властью решений, законодательные, политические и экономические условия, конкурентоспособная и инновационная рыночная экономика, плановое содержание тарифов естественных монополий и цен на энергоносители, приоритет интересов народов при исполнении природных богатств страны, искоренение бедности, единые и достойные стандарты государственных услуг, эффективная инвестиционная и финансово-кредитная политика, ускоренное развитие сельского хозяйства, создание всех необходимых условий для развития среднего и малого бизнеса, эффективная молодежная политика, обеспечивающая благоприятные и равные условия для самореализации всех молодых граждан республики. Это мои основные тезисы. Спасибо. И партия Арнамыс, ваш вопрос. Готовили программу, скоро она появится. Нет. Сейчас вы сначала задаете вопросы партии Аксанат. Может быть, кто-то из группы поддержки, пожалуйста. Может, группа поддержки, а так я хочу, чтобы эта программа вошла в жизнь. Спасибо. Суроо берсеңиз болот. Аты жөнүңүздү тааныштырып туруп өзүңүздү. Менин атым Жунузбек Токторохан, жаштар канаты сиздерге мындай суроо. 20 жылдан бери эле ушул лидерлер жүрүп атат да. Бүгүнкү күнү жаштар бийликке аралашыш керек деген вопрос көтөрүлөт. Ошо боюнча сиздерде жаштарды бийликке алып келүү боюнча кандай бир закон долбоорлоруңуздар бар? Эгер парламентке өтүп келсеңиздер, кандай долбоорлорду кабыл аласыздар жаштарды бийликке тартуу үчүн? Тура суроо бердиңер мага.
биринчиден биз болсо на конкурентной основе будем объявлять на конкурсной основе, объявлять на тендерной основе молодежь привлекать. Это один из приоритетов. У вас в вашей программе то же самое. Я вот читал, что вы то же самое привлекаете молодежь. Потому что молодежь – это опора нашей государственности. Поэтому мы за 20 лет видим в основном все самые те же самые лица. Можно, да, говорить? Да, до звонка. Вот. Поэтому наш приоритет – это молодежь. Это наша опора нашей страны. Я хотел это сказать. Кезек болсо азыр Союз жэстер партиясында колдоочулар сүйлөсө болот. Суроо берсеңиздер болот. Өзүңүздөрдү тааныштырып туруп. Ким суроо берет? Представьтесь. Геннадий Викторович меня зовут. В случае провала вашей партии на выборах, готовы ли вы признать поражение или пойдете в оппозицию и поднимете народ на неповиновение новой власти? Мы учтем все свои ошибки, вот, за и против, но если мы вдруг будет у нас поражение, то мы достойно выйдем с гонки. То есть это будет у нас, как у всех цивилизованных странах, будет самоотвод. Благодарю. Партия Арнамыс, ваш вопрос. Еркинова Айзат. Вот Не, член говорит. Группа поддержки. Группа Вопросы поддержки. задает группа поддержки. Мы, сіздерге можно будем сұраудамын. экономить время, как вы сказали, или для наших сегодняшних коллег по рингу, или это время оставить себе. Вот когда вы придете в парламент, вы будете управлять страной. А здесь управляем страной мы. Так что вопрос от группы поддержки. Еркинова Айзат. Сіздерге мындай суроодо жаштарды көтөрөбүз деп айтып жатасыздар. Чет мамлекеттерде бизде жаштар абдан көп иштеп жатышат, башка жакта иштеп, ошол жакта жалданып жүрүшөт. Ошол биздин жаштарды Кыргызстанга алып келип, жумуш менен камсыз кылабыз, үй бүлөңүздөрдү жакшы багасыздар, коомдо өзүңүздөрдүн ордуңуздарды табасыздар деп биздин жаштарга кепилдик бере аласыздарбы? Сөзсүз бере алабыз. Эмне үчүн десеңер, бул болсо, это мына айтып атам да силерге. Биринчиден, бул эң мындай терең бизде задача болуп атат да. Эмне үчүн? Потому что наши люди, которые проходят, в основном основная молодежь, не имеет возможности трудоустроиться, имея высшее образование, получив в Кыргызстане высшее образование, они действительно маются в других странах, получая другой низкий уровень своей работы. Поэтому наша задача – это поднять повышение социальной уровня жизни на государства. Это повышение заработной платы, прежде всего, я думаю, потому что без этого нельзя. То есть и обратно же надо это делать гибкой формой, в гибкой форме, на уровне конкуренции. То есть должна быть борьба идей, должна быть здравая и целеустремленная, прагматичная борьба среди молодежи. Что конкуренция – это не наша прихоть, это тенденция мирового сообщества. Поэтому наши люди, которые сейчас работают за пределами нашего государства, они действительно там мучаются. И наша основная задача – нам этих людей трудоустроить. Siz kanaatlандыңыз mı? Жоопко канааттандыңыз mı? Жоопко канааттандыңыз mı? Толук эмес. Толук эмес. Рахмат сизге. Суроолор барбы сиздерде? Союз жэстер. В вашем выступлении прозвучало, что вы уделяете основной приоритет молодежи. В случае прохода в парламент, уверены ли вы, что именно молодежь сможет вывести страну из кризиса? Достаточно ли у них будет на то управленческого опыта? Спасибо. Тоже хороший вопрос. Я отвечаю, да, есть такая возможность, потому что тот богатейший опыт, который за 20 лет существования нашей демократии, мы возьмем все самое лучшее, а самое все худшее поставим позади. У нас есть с чем сравнивать. И молодежь действительно устала от всех этих поныканий, извините за это слово. Она должна развивать нашу государственность. Поэтому я не вижу в этом никаких проблем. Они могут потянуть, потому что есть борьба. Потому что тот будем говорить, интеллектуальный резерв, он исчерпан, будем говорить, прежней властью.
И это видно на лицо, потому что молодежь уже сейчас готова, потому что наша партия, наша стратегия, в принципе, она и гласит, у нас некий другой крен. Мы за самоуправление, за народное самоуправление. И так как наша страна уже давным-давно живет по своим правилам, она уже, в принципе, готова. И я ничего не вижу, никаких огрешностей, если, допустим, молодежь возглавит правительство. Итак, вот теперь платформа партии «Арнамыс». Пожалуйста. Программа партии «Арнамыс» заключается в 5 ступенях вверх, которые принесут Кыргызстану стабильность и развитие. Первая ступень – это порядок в стране, вторая ступень – порядок в экономике, третья ступень – порядок в душе и в семье, решение неотложных социальных вопросов, четвертая – реформа государственного управления, и пятое – это молодежная политика. Но до этих ступеней мы должны сделать 3 неотложных шага. Это восстановление юга, второе – обеспечение безопасности, как внутри страны, так и на ее рубежах, и третье – обеспечение энергетической безопасности и стабильности для нашей экономики. Эта вся программа уже написана, в ближайшее время она поступит во все киоски «Союз печати», будет во всех вузах. Кроме того, наши избиратели могут с ними ознакомиться во всех 2238 избирательных участках, где мы открыли свои партийные ячейки. И на интернет-сайте партии «Арнамыс» и на моем блоге эта вся программа есть. Кроме того, короткие версии пошли в наших газетах. Я надеюсь, что, придя в парламент и сформировав свое правительство, мы не будем искать тех людей, которые будут писать эту программу. Для воплощения этой программы есть структура правительства, есть более 300 пунктов неотложных шагов, мероприятий, которые необходимо сделать, плюс 29-30 законопроектов для парламента, чтобы эту программу претворить в жизнь. Рахмат. Азыр болсо кезек Ак Санат партиясынын суроолорунда колдоочулар сиздер Арнамыстын өкүлү Акылбек Жапаровго суроо бере аласыздар. Мамлекеттик тилде, анан расмий тилде да берсеңиздер болот. Урматтуу Жапаров мырза, сиз кандай деп ойлойсуз? Эгерде бүткүл эл телевидениени күтүп отурса, Арнамыстын лидери келбеген, бул деген эмне деген суроо? Мен сизге берип атам, анткени ал киши жок. Бул мамлекетти, элди сыйлообу же жекече өзүнүн пикири барбы? Өзүңүз тааныштырып койсоңуз. Мен Айтиева Аида Ак Санат партиясынын. Рахмат. Мамлекетти, элди жана кыргыз телевидениясын сыйлоо, бирок жеребьевка ушундай түшүп калыптыр. Бүгүнкү күнү биздин партиянын лидери Феликс Шашынбай Шкулов түштүктө өзүнүн шайлоочулары менен жолугушуусун өткөрүп атат. Ар бир партия өзүнүн программасы менен айырмаланат. Ушул программаны жазган авторлордун бири менмин. Ошондуктан биз өзүбүздүн политсөбүттө чечтик, Акылбек Жапаров лайыктуураак болот го деп. Спасибо. И вопрос от партии «Союз СССР». Хотела бы предупредить, что здесь вопросы по платформе. Неудобные вопросы будут чуть позже. Добрый вечер, уважаемые участники дебатов. Я Мелис Кинецариев, партия «Союз СССР». Уважаемый Акылбек Усмбекович, мой вопрос к вам. Как вы знаете, сейчас идет много вопросов о принятых декретах Временным правительством. Считаете ли вы их легитимными? И если придете к власти, будете ли вы ставить вопрос об отмене данных декретов? Спасибо. Безусловно, приход в парламент и установление юридической власти чистой приведет к тому, что необходимо будет проревизировать все те декреты, которые мы приняли. Одной из самых плохих с точки зрения экономики являются декреты о национализации. И, к сожалению, в Конституцию вошло положение о том, что собственник должен сам доказывать то, что эта собственность, это его. Без суда и следствия государство может его национализировать, а потом уже доказывать, что эта собственность принадлежала его или его семье. Вот такие декреты, в том числе и многие другие, я думаю, если мы, партия, победим и возьмем большинство, или коалиция партий, все равно обязана и должна провести. Рахмат сизге. Азыр кайрадан суроолор, өзүңүздөрдү тааныштырып, анан платформа боюнча. Талайбек, Ак Санат партиясы. Акылбек байке, сизге мындай суроо да. Республика партиясы дагы
элге себестоимость менен беребиз деп реклама кылып атышат электричествону. Сиздердин программаңыздар, анан сиз ушу экономика жагын көпкө чейин алып бардыңыз. Накта себестоимостун так айтып бере аласызбы? Сиз өзүңүздүн сурооңузга өзүңүз жооп берип койдуңузга окшойт. Өзүнүн наркы менен сатабыз дегенде кайсы наркын айтып атат. Анткени гидроэлектростанцияларда бир нарк Токтогул ГЭСинен чыгары менен ал 3-4 тыйындын тегерегинде болот. Бирок Бишкекке жеткенден кийин ал жана бүгүнкү сатылып аткан баа 70 тыйын болуп калып атат. Ал эми биздин Бишкек ТЭЦтен чыгып аткан электроэнергиянын наркы 4 сомдон 6 сомго чейин чыгып кетет. Кайсы сезонго карата да. Ошондуктан партиялар өз наркы менен сатам дегенде кайсы нарк экен, канча турат экен түшүндүрүп берип койсо жакшы болот эле дейм да. Спасибо. И вопрос от партии Союз СССР. Уважаемый Акылбек Усенбекович, какова идеологическая платформа вашей партии? Как вы себя позиционируете? Как левые, правые, как центристы? И на чем основывается? Мы позиционируем себя как центристы, как прогрессивная партия. Мы очень хотели бы в нашей идеологии сделать так, чтобы мы могли жить со спокойной совестью. К сожалению, светские законы, которые мы пытались соблюдать, привели к тому, что из страны за 18 лет сбежало 2 президента. Поэтому мы хотели бы обратиться и к Богу, и к нашим гражданам, чтобы после того или одновременно, наведя порядок в стране, порядок в экономике, мы сделали бы порядок в душе, обеспечили бы достойную старость нашим родителям и хорошее светлое будущее для наших детей. Но для этого придется в настоящем очень тяжело и трудно каждый день работать. Рахмат. Рахмат Акылбек мырза, эми кезекти болсо Союз СССР партиясына беребиз. Сизге 1,5 мүнөт өзүңүз каалаган тилде. Сиздин убактыңыз башталды. Союз СССР партиясы программасынан эң негизги 2 принцип жөнүндө айтса болот. Биринчиси, биздин мамлекетте Кыргызстанда социализмдин доорун жандандыруу, анан кийин ошону Кыргызстанда кайра калыбына келтирүү. Экинчи принцип бул Россия менен бириндикте союз мамлекетин куруу. Ушул эле маселени мен орусча тилинде айтып коеюн. Наш главный цель нашей партии – это возрождение системы социализма в нашей стране. Жизнь показала о том, что именно этот строй самый приемлемый для Кыргызстана. И в течение 19 лет, как бы его не о социализме говорили плохо и шельмовали, как они хотели, обещали нам Швейцарию, Японию и так далее, жизнь показала, что те люди, которые нам декларировали о построительстве рыночной экономики и демократии, привели страну к краху и не смогли даже сохранить то, что было сделано в советское время. Более того, в течение 19 лет пытаются его разрушить, так и не могут довести до конца. Второй главный принцип – это для того, чтобы реализовать социалистический принцип, это нужно восстановить экономику. Экономику Кыргызстан не может один восстановить, и мы провозглашаем союз с Россией. Это главный наш принцип, для того, чтобы те, которые живут у нас и работают в России, могли, как в союзной республике, союзном государстве, чувствовать себя как дома. Спасибо. Сейчас 2 вопроса от оппонентов. Первая партия Аксанат. Ваши вопросы. Представляйтесь, пожалуйста. Сыдыев Талайбек. Сиздерге бир суроо. Сиз азыр ушу айтып атпайсызбы, 20 жылдан бери эч кандай мамлекет жакшырган жок деп. Сиз дагы чоң кызматтарда иштеп келдиңиз эле, ошондой кандай салымыңыз бар эле? Мен 15 жыл депутат болдум. И депутат болгон негизинде Кыргызстанга колума келген жардамды берген негизинде мыйзамдар кабыл алып атканда катыштым. Ошонун ичинде эгемендүү мамлекет болгонго катышканмын, декрет жазган соавторлордун биринин, конституция 93-жылкы жасап аткан конституциялардын катышчысында болдум. Негизи 15 жылдан бери депутат катары өзүмдүн ишимди жасадым. Кийин аткаруу бийлигинде иштедим, Гостройдо да иштедим. Негизги ошо көп иштеген жерим ошол жер болду. Ну, аны болсо эл баалай элет эмне жасаганымды. Рахмат. Азыр болсо кезек Арнамыз партиясында Акылбек Усенбекович, сиз эмес, тиги колдоочулар суроо бериш керек.
Верхоланцев Денис, партия «Арнамыз». Что предусмотрено в вашей программе в сфере молодежной политики? Так как мы изначально сказали, у нас принцип построения социалистической страны, следовательно, если кто помнит, кто знает о том, что именно вопрос молодежи, она была поставлена во главу в угол, и более того, в идеологическом плане воспитания, если вы помните, тогда была и пионерия, и комсомол, и четкая подготовка и по иерархии молодежи к власти, через комсомол, через исполнительные органы. То есть вот этот принцип мы будем, как говорится, заложен в нашей программе, мы его будем реализовывать. И вопрос от партии «Аксанат», группы поддержки. Тагайбаев Адылбек. Вот вы предлагаете реанимировать как бы Советский Союз. Это звучит несколько ностальгически. Неужели вы полагаете, что вот отжившая свою система может вновь реанимироваться? Ведь командная административная система изжила себя. История это показала. Как вы это собираетесь вновь воплощать в жизнь? Во-первых, мы не собираемся реанимировать Советский Союз, вы неправильно поняли. Мы хотим восстановить систему, социалистическую систему, то есть принцип построения государства. А с другой стороны, для нас, мне кажется, все равно, как бы, как говорится, не декларировал и так далее. Если людям будет хорошо, если будет государство на себя полностью заботу возьмет касательно всех социальных вопросов, она и хороша. Вот тот принцип, который вы говорите, не административная система, которая была введена 19 лет, что мы имеем? Безработицу, 500-тысячные, как говорят, на миграции и пенсионеры, которые не могут получить ту пенсию, достаточно для прожития. Вот то, к чему привело. А было ли это период Советского Союза? Не было. Рахмат. Дагы суроо, Арнамыз партиясы. Заложено ли у вас в программе улучшение жизни лиц с ограниченными возможностями? И если заложено, то как вы будете улучшать их жизнь? Бекешев Дастан, Арнамыз. Я прошу извините, можно повторить? Извините. Заложено ли у вас в программе улучшение жизни лиц с ограниченными возможностями здоровья? И если заложено, то какими способами вы будете улучшать? Конечно, заложено, потому что именно эта категория людей является самым уязвимым и самым, как говорится, ущемленным. И в этой связи государство, наоборот, в отличие от всех других, должно быть на него обращена вся внимание. И вот то, что сейчас происходит, как бы остаточным принципом из бюджета предусматривается решение этих проблем, мы считаем это аморальным, и мы, естественно, как говорится, в данном вопросе должны соответствующие законодательные нормы менять и вносить изменения. Спасибо. И сейчас я хотела бы напомнить, что наши модераторы следят за тем, как ваши представители отвечают на вопросы интернет-аудитории на форуме Дизель-Кат-Киджи, и мы бы хотели по одному вопросу каждой партии оттуда вынести. Пожалуйста. Партия «Арнамыз». С какой из партий вы готовы объединиться? С какой из партий вы готовы объединиться, если пройдете в парламент? Назовите конкретные названия этих партий. Ну, это все те партии, которые преодолеют 5% барьер. Кыргыз тилинде болсо дагы берип койсоңуз болот, кыргыз тилинде дагы. Албетте, Аксанат партиясына силер деген кандай принцип менен өзүңүздүн партияңызга элдерди киргиздиңиз эле кандидаттар жөнүндө? Биздин принцип түзүгө эле бары келип, ошо платформаны окуп келген мага. Ошо, ошондой эле. Нумерациясы кандай принцип боюнча болду эле? Нумерация болсо, ошо мындай келип бизге мен съездден жасаганбыз. Съездден ошо барсын айтып, ой пикирин барсын түшүндүрүп, кандай болот, эмне болот, барсы бар. Любая, в общем, у нас есть весь спектр социалки, то есть это и инженеринг, это и образование, это и медицина, это и культура, это и производственная часть, молодежь. Үшінші партияға сұрау бар ғой? Союз СССР партиясына келиптир, Дизель-Кат форумунан. Силерден кайсы тармактардан өзүңүздүн партияңызда каржыларды таптыңар? Кайсы тармактан?
Биздин партийный взнос. Кайсы источниктерден? Да, биздин партийный взностон. Партияңыздар качан түзүлдү эле? Партия түзүлдү 12 июнда. Июнда, быйыл. Быйыл. Рахмат. Сиздерге чоң рахмат. Бизде платформа боюнча кыска суроо жооптор бүттү. Азыр болсо кезекти биз облустардан алынган видео суроолорго бермекчибиз. Биринчи суроого көңүл бурсак. Баткенден. Баткен облусу Тажикстан менен 674 чакырым, ал эми Өзбекстан менен 375 чакырым аралыкта чектешип турат. Алардын ичинен Өзбекстан менен 263 чакырым аралыгы такталган. Аталган кошуна өлкөлөр менен чектешкен аймактардагы чек ара бекеттеринен өтүүдө жергиликтүү тургундар көптөгөн кыйынчылыктарга дуушар болушат. Мындан сырткары облус аймагында Тажикстандын Барух жана Өзбекстандын Сок Шахимардан анклавдары жайгашкан. Аталган анклавдардын жашоочулар менен аларга жакын жайгашкан кыргыз айылдарынын тургундары ортосунда сугат суу жана жайыт маселесинин айынан дайыма келишпестиктер болуп турат. Ушул көйгөйлөрдү чечүүдө Баткен районунун тургуну Ибрагим Абдилатов айылдык кеңешке депутат болгондон бери аракеттенип келет. Анын айтымында жакынкы жылдарда кошуна мамлекеттер менен болгон чек араны тактап албаса чыр-чатактар улана берет. Айрыкча айыл чарба иштерине тескери таасирин тийгизет дейт Ибрагим Абдилатов. Бизде комбайндардын жетишпегенинден обижательно ушул эме болгондо урум жыйын мезгилде Тажикстандан, Өзбекстандан комбайндар жардамга чакыраттар. Жардамга келген комбайндар чек араны басып өткөндө аларга бир топ эмелерди коюп койгондон бизге келгенде уруп жыйноонун наркы өтө жогорулап кетип атат. Себеби бул чек ара маселеси эң биринчи кезекте чек ара маселеси болуш керек. Биздин чек арабыз бүтүн болмоюнча ичибиздеги ыйкы-тыйкылык башка токтобойт. Ошол урматтуу партиянын жетекчилери, силер ушу Баткен көйгөйүн, Баткен чек арасын кантип чечериңер жөнүндө бир маалымат каражаттарга берсеңер, ошону шайлоо болсо биз бир талдап алсак. И так, первая партия Аксанат, вы поняли вопрос? Да, понял. Это касается внешней политики. Да, действительно, у нас с внешней политикой есть проблемы, оно тому и налицо, события, июльские события этого года. Поэтому партия Аксанат выступает за формирование и укрепление многополюсного мира. То есть это я могу зачитать, однако внешняя политическая многовекторность должна быть в разумных пределах, дабы утратить доверие со стороны дружеских государств. Прежде всего, стратегических партнеров. Во внешней политической политике особенно важна последовательность и надежность. Аксанат выступает за решение именно этого вопроса путем двухсторонних переговоров, трехсторонних переговоров, потому что здесь затрагивается вопрос наших соседей. То есть наши люди приезжают, работают там и здесь, то есть обмениваются, и тем самым соседи не выбирают. Поэтому наш основной приоритет – это все-таки тесное взаимоотношение, сотрудничество, работать во внешней политике, во внутренней политике с нашими соседями. То есть на повышение международного авторитета Кыргызской Республики. Извините, пожалуйста, но вопрос был о границах. Да, насчет границ. Границы мы должны, естественно, укреплять, это однозначно. Почему? Потому что это очень острый вопрос стоит. Во время Советского Союза, я так понимаю, еще во времена бывших руководителей Союза, до Брежнева, они разделили границы и не до конца их узаконили. И поэтому сейчас там действительно до сих пор, Хрущев, к сожалению, это, мне кажется, делал в 50-е годы, и там до сих пор есть такие изъяны, где действительно эти границы до сих пор не определили свой статус. Поэтому я думаю, что там надо сейчас, в конце концов, поставить окончательную жирную точку, определить действительно границы, и это сделать совместно с нашими соседями. Рахмат. Суроону түшүнсөңүздөр кыска так анан берилген суроо боюнча чек араны кантип чечиш керек? Өзгөчө мына Баткендин аймагындагы анклавдарга байланыштуу Сок, Шахимардан жана башка. Эми мен 5 жылдан бери Баткен облусу боюнча жакырчылыкты жоюу программасын проводун жетектеп келем. Чегара маселелерин биздин партия бийликке келип калгандан кийин 1 жылдын ичинде саясий чечим менен канчалык катуу болсо дагы бизге, элибизге бирок чегара маселесин делимитацияны бүтүрүшүбүз зарыл. Бул биринчиден. Экинчиден, ошон үчүн биздин лидерибиз кошуна биздин президенттер менен дагы жолугушуп келип атат. Үчүнчүдөн, Баткен областында 2
2 суу сактагыч куруу менен 150 миңден 200 миң гектарга чейин суулуу жерлерди ишке киргизүү, кайра иштетүү ишканалардан экөөнү койгон атабыз, жемиштерди иштетүү менен өрүктү кайра иштетип чет мамлекетке сатуу боюнча. Ошондой эле Баткен областында чек ара боюнча айтсаңыз, чек ара өрүктү эми кийин айталы, чек ара боюнча айтсаңыз. Баткен, мен кыргызча так эле түшүнөм, Кубат. Баткен областынын жашоо турмушун кантип оңойсуңар деди. Чек ара боюнча 1 жылдын ичинде делимитацияны бүтүрүш керек. Бул жалгыз эле Аламанов деген биздин байкебизге жүктөп коюп, саясий чечим кабыл алынбай жүрөт. Ошондуктан жөн элдин баарын тоскоол болду ушул маселелерди чечкенге. Сиз вице болуп турбадыңызбы мисалы? Мен чек ара маселелерин курировать этчү эмесмин, өзүңүз жакшы билесиз. Мен экономика тармагын курировать этчүмүн. Ошон үчүн бийликке келип туруп, саясий чечим кылып, граница маселесин чечейин деп атам. Рахмат. Спасибо. И ваш ответ, Союз СССР. Чегара маселеси өтө татаал маселе. Бул чегара маселесине келгенде эч качан шашпаш керек, дагы бул мамлекеттин Кыргызстандын кызыкчылыгын эске алыш керек. Мына шашып отуруп, биз болсо Өзөн Кубушту жоготуп идик, Каркараны жоготуп идик. Талаш жери болгондо аны болсо иликтеп көрүп, көп сүйлөшүүлөрдөн кийин эгерде талаш болуп турса, ошону компромисстүү бүгүнкү ал акыбалга жараша кандай мамиле кылып, кандай ошол жактан бир чегарадан бир чегарага өтүп турган маселелерди чечиш керек, дагы Кыргызстандын кызыкчылыгын эң өйдө коюш керек. Баткенде болсо, мен да барып көргөнмүн, өзү ошо жанагы Сох анклавынан өтүп атканда кандай экенин кыйын жагын көргөнмүн. Бул маселени чече турган шарттар бар экен. Эки тарап чечип, бирок демилитация келгенде бул маселеге өтө кылдатык менен мамиле кылыш керек. Ал эми бул биздин Ак Санат партиясы айтып кетти, Советтер Союзу убагында чегара татаал болуп калган экен. Чегара маселеси чечилген, чегара белгиленген. Ошо Сох анклавыдагы, Шахимардан анклавыдагы Өзбекстанга берилген, арендага берилген, анын убактысы бүткөн. Ошондуктан бияктан саясий эрк керек, дагы ошо документти көтөрүп туруп, ошо жерлерди талашыш керек. Рахмат сиздерге. Эми биз телетаймашыбыздын кызыктуу бөлүгүнө келдик. Азыр болсо компроматтар согушу деген бөлүк бул. Сиздерге ар бир партияга 5 мүнөт берилет. Каршы тарап суроо берет. Берилген суроолор дагы, берилген жооптор дагы ошол 5 мүнөттүн ичине кирет. Эмесе биринчи кезекте Ак Санат партиясына суроолор Арнамыз партиясынын өкүлү Акылбек Жапаров. Может быть, я повторю, да, если вдруг спикер не понял. Значит, речь идет о чем? Мы начинаем раунд бои компроматов. Выкладывайте, если они у вас есть. Каждой партии дается 5 минут. Вот сейчас будут ваши 5 минут. За эти 5 минут ваши оппоненты задают вам вопросы. Вы на них отвечаете. Оппоненты могут не только задавать вопросы, но и возражать. Таким образом, дискуссия носит свободный формат, и это время идет вам в зачет. Затем вторая партия, затем третья партия. Пожалуйста. Нет, сейчас Ак Санат. Сиз мага жооп суроону бербейсиңерби? Жок, мен түшүнүп атам, урматтуу жолдоштор, эми биздин партия тартип жана иман деген 2 лозунг менен чыгып атабыз астыга. Иманчылык жолунда ушак айтуу, жала жабуу бул бир туугандын этин жеген менен барабар экен. Ошон үчүн бизде бир да партияга компромат жок. Өзүбүздүн программа менен элге жеткизейин деген ой пикирибиз бар. Мен суроодон баш тартам. Хорошо, если у вас вопросы, вы можете задавать не обязательно вопросы личного порядка, вы можете задавать жесткие, принципиальные вопросы общего порядка. Есть такое понятие в Конституции, это презумпция невиновности. Только суд может определить, виновен или не виновен. Компромат – это обвинение другого человека в деянии как таких, в котором он имеет, как говорится, уголовное деяние. И поэтому, если судом не определена, я считаю, что вот этот компромат, черный пиар, это не к лицу. И наша партия в этой, как говорится, 5 минут не будет использовать и дарит это своим оппонентам для того, чтобы они могли высказать свою точку зрения. Урматтуу коноктор, бул эми шарттуу айтылган нерсе. Ыңгайсыз суроолорду деле берсеңиздер болот, Акылбек мырза, Шембай мырза. Платформа боюнча деле суроо берсеңиздер болот. Эгер сиздерде андай каалоо жок болсо, анда биз суроолорду бере баштайбыз. Может быть, тогда есть вопросы к
партии «Арнамыс» у Аксаната и у Союза СССР. Давайте попробуем Давайте я предоставить. воспользуюсь возможностью задать тогда вопросы по платформе, по программе. Наша программа состоит из 114 листов. Ваша программа около 140 листов занимает. Достаточно хорошая программа, но, к сожалению, я не обнаружил источники финансирования этой программы. Хотелось бы о них узнать более подробно. Хороший вопрос. Я эту программу писал не один день. Я ее писал действительно со своим коллективом. Вот. Это были люди также с России, с Казахстана, с Узбекистана. Вот. Мы делились любыми вопросами, которые назревали у нас в Кыргызстане, и учитывали ваш опыт работы прежней власти, прежде всего. Поэтому мы сделали качественный выбор в пользу народного самоуправления. То есть это самое необходимое сейчас для нашего народа. Потому что наш народ уже устал от команды административной системы. Надо уходить, надо приходить к народу. И поэтому наша, вот вы действительно ознакомлены, оказывается, с нашей платформой. Я ее писал на свои доходы. Нет, я говорю о программе, которую нужно претворять в жизнь. Для этого нужны деньги. Безусловно. Откуда эти деньги, источники финансирования этой хорошей программы? Хороший, спасибо за вопрос. Я думаю, это будет, прежде всего, это привлечение инвестиций извне. Это будет тщательный анализ внутри государства, полная ее инвентаризация финансовых структур. Это все расходы надо посчитать, это все надо доходы посчитать. Вы как экономисты лучше меня знаете. Вот, поэтому вот будет исчисляться из этого опыта. То есть все то, что самое необходимое, мы возьмем с прежней власти, посчитаем и будем направлять ее в нужное русло. То есть мы будем брать первое это изнутри, второе это инвестиции. Шембай мырза, сизде суроо барбы? Суроо жок. Суроо жокпу? Рахмат, анда менде мындай суроо бар да, сиздер өзүңүздөрдүн программаңыздарда жазып турсуздар да, саламаттык сактоо тармагын ушу дарыланууну бекер кылышыбыз керек депчи. Азыркы бюджеттин дефицитин эске алганда ушул нерсе реалдуубу? Реалдуу. Кантип ишке ашырасыздар ушуну? Бул болсо биякта мындай болуп атат да, вот особенно насчет Минздрава. Надо легализировать Минздрав, прежде всего. Это первая необходимость. Потом, вот я недавно прослышал, что вот Временное правительство хочет снять лицензии на ввозимые товары, на лекарства. Я считаю, что это неприемлемо для нашего государства. Спасибо. Если больше нет вопросов у оппонентов, мы даем время партии «Арнамыс», и оппоненты могут задать вопросы. Кезеганда сизде Аксанат Арнамыс партиясына. Уважаемый коллега, вы знаете, что наша партия молодая, она родилась в конце этого года, в мае, вот, то есть в мае этого года, вот, в 20-х числах. Поэтому мы действительно признаем, что мы молодая, но мы стараемся. Вот. И я бы хотел вам такой деликатный вопрос задать. Я вообще готовил этот вопрос Федору Шишимбаевичу. Вот. Есть такое понятие, как спорт. В спорте есть такое понятие, как тяжелая атлетика. Там даются 3 попытки для того, чтобы поднять штангу. Если он не поднимает, он уходит с помоста. У вашей партии «Арнамыс», то есть у вашего лидера, я здесь не вижу ничего такого серьезного. Было несколько попыток, не 3, даже 4 и 5, вот сейчас 5-й раз. Я что хочу сказать, как вы на это смотрите, просто в целом? Вот вы идете обратно, идете в кулуары власти, обещаете светлую жизнь для народа. У вас же был шанс, вы его, я считаю, что вы израсходовали. Я бы хотел бы вам предложить другое. Я хотел бы, Может чтобы быть, короче сформулируйте вопрос. Вот как это объясните? Вот на это действие. Спасибо за вопрос.
Мои года, мое богатство. Мы живем в этой стране, и по Конституции срок занятия политикой, он не ограничен. Я считаю, что Фелix Ашимбаевич, который прошел школу от вице-президента, мэра, губернатора, министра внутренних дел и министра СНБ, к сожалению, пришлось ему пройти школу и тюремную 5 лет. Как раз таки сегодня готов взять ответственность на себя и в первую очередь навести порядок. Не для того, чтобы сделать карьеру и заработать деньги, а для того, чтобы спасти нашу страну. Я уверен, что этот человек может это сделать, и только благодаря этому человеку мы сможем сохранить нашу страну. И именно вот такая уверенность позволила мне вместе с ним объединиться. У меня вопрос такой. Когда был Советский Союз, был проведен всесоюзный референдум. Вы согласны на то, чтобы сохранить Союз? 98% сказали «да». В Беловежском путче, как вы знаете, ликвидировали этот Советский Союз троицы. Ваше отношение к этому процессу. И второй сразу, что вы можете вспомнить о период Советского Союза в вашей жизни? Я помню, что вы были лидером комсомольской организации и стали ведущим сегодня один из политиков, и основу получили в советское время. Что вы можете вспомнить о периоде Советского Союза? Спасибо. Я был среди тех, кто голосовал за сохранение Союза. К сожалению, так произошло. А из того времени я помню образование, здравоохранение. Мы обязаны вернуться к этим вещам. И, кстати, в нашей программе это заложено. К сожалению, как мы не можем объявить о бесплатном образовании и здравоохранении. Мы говорим о том, что до 8 лет это здравоохранение будет за счет правительства, и после 80 лет оно тоже будет за счет правительства, а с 8 до 80 лет это будет обязательно медицинское страхование. Мы об этом говорим, и мы знаем, как восстановить образование советское. В частности, в нашей программе написано, с 0 по 3 класс мы полностью берем советскую программу обучения и внедряем в нашу жизнь с 1 января, надеюсь, вместе с вами. Спасибо. Вы согласны, вы удовлетворены вопросом? Удовлетворен в полной мере. Есть ли еще вопросы у оппонентов? Я могу задавать, да? Да, конечно. Оксана. Я могу любой из партий задать, да? Нет, вы задаете сейчас только Алыкбек Усенбековичу. Тогда скажите, пожалуйста, такой вопрос. Он будет такой, знаете, немножко, может быть, комичный, но тем не менее придется задать вам вопрос. Вы все-таки акула пера, я считаю, тех лет. Вот в прошлое время, недавнее время, вы в прошлом, вы объявили инвентаризацию, вот действительно сейчас народ спрашивает, инвентаризацию скота, да? Это ваш закат, да, или же это ваш рассвет политической жизни, я хотел бы спросить. Спасибо. Закат или рассвет покажут выборы 10 октября. И народ вынесет свою оценку. Что касается инвентаризации скота, действительно закон об идентификации животных мною был инициирован и внесен на уровень обсуждения парламента. Паспорт, слово не русское и не кыргызское, это итальянское слово, и на переводе на русский язык означает пропуск вовнутрь. Так вот, для того, чтобы поднять наше сельское хозяйство, мы должны доказать всем людям, что оно экологически чистое, генно не модифицированное и никакими болезнями не заражено. Тогда кыргызское мясо будет продаваться во всем мире не по $1-2, а с 20 до 50 евро. Вы сами об этом прекрасно знаете. Нужна единственная маленькая бумажка. Но эта бумажка нужна не баранам, а хозяевам этих баранов для того, чтобы облегчить свою жизнь. Надеюсь, приду в парламент и притворю эту идею в жизнь. Есть ли у вас вопрос? Сіз өкмөттө жүргөндө топту башкарып, кум-төр маселеси боюнча чоң иш жасап, чындыгында келгенде Кыргызстанга 37-38% негизинде акцияларды алып келгенге сунуш кылдыңыз эле. Ошонун кийинки тагдырын айтып бере аласызбы?
Айтып бере аламын сизге дагы. Ошол эле кезде бүгүнкү убактылуу өкмөт шашып ушул маселеге парламент шайланганга чейин чечип алалы деп атат. Буга кандай мамилеңиз? Эң туура эмес. Биринчиден сизге жана Арслан Малиевке, Кайыповго дагы Мамбетов, Дүйшөев деген биздин аксакалдарга дагы терең ыраазычылык билдирем. 1,5 жыл иштөөнүн негизинде 1236 барактан турган, беттен турган атайын документтин негизинде биз кыргыздардын талабындагы ошолордун келечектеги өзүнө ала турган пайдасын дагы туура чечкенбиз деп мен эсептейм. Тилекке каршы мени акыркы переговорлордон четтетип салып, анда сизди да жумуштан алып коюшкан эле. Кыскараак жооп берсеңиз. Да, сизди да жумуштан алып коюшту эле. Тилекке каршы туура эмес чечилип калды. Биздин ойлоп аткан бир топ ойлордун баары орду менен бүтпөй калды. Буюрса, сиз экөөбүз тең парламентке келсек, ушул суроону аягына чейин чыгарып бүтүрөбүз. Кумтөр деген бул Кудайдын берген алтыны, муну элдин кызыкчылыгына чечишибиз керек. Азыр болсо кезек биздин интернет модераторлордо. Тимур, сиздер. У нас на данный момент есть уже статистика определенная. Партия Аксанат 14 вопросов, отвечено 5. Арнамыс вопросов 39, ответов 18. И Союз СССР вопросов 16, ответов 12. Кыргызча айта кетсек, Аксанатта 14 суроо бар, анын 5-өсүнө эле жооп берилди. Арнамызда 39 суроо бар, анын 18-ине эле жооп берилди. Ал эми Союз СССР партиясы жөнүндө болсо, анда 16 суроо бар, жооп 12 эле суроолорго берилди. Негизи деген есть общее пожелание у дизельчан, чтобы представители партий отвечали более конкретнее, потому что более чаще и чаще перезадаются вопросы. И имеется общее пожелание, чтобы лидеры партий составили общий график их обещаний, чтобы после того, как пройдут парламентские выборы, чтобы они могли отслеживать, что выполнено, что не выполнено. Спасибо. И сейчас 5 минут боя для Союза СССР, пожалуйста. Есть ли вопросы, Аксанат? Ну, вы, будучи были председателем Госархстроя нашей республики, я помню, читал выкладки из газеты, вы обещали нам хорошую планировку нашего города. Я знаю ваши события, которые с вами произошло. Как вы думаете, вы будете продолжать дальше это делать? И как вы видите инфраструктуру нашего города? Спасибо. Я думаю, в период моей короткой работы в Гастрое сделано самое главное. Это закончен генеральный план города Бишкек на 25 лет. Она утверждена, прошла согласование всех инстанций и утверждена правительством. Я думаю, это большое достижение, ибо в течение последних почти 35 лет, 37 лет у нас геймплана не было, хаотичная была стройка, и город сейчас имеет возможность видеть свою перспективу на 25 лет. Рахмат сизге. Сиздерде суроо барбы? Бар. Еще Шумбевич, я хотел уточниться, когда вы говорите о Союзе России, это экономический союз, таможенный или политический союз по образу и подобию Беларуси и России? Политический, экономический союз и социальный союз. Почему? Потому что мы видим будущее именно как союзной республики на принципах, которые заключила Россия с Белоруссией. И в этой ситуации мы считаем, что наши граждане, особенно те 400 тысяч человек, которые находятся там по миграции, не могут получить социальные, как говорится, услуги в России. Они вынуждены брать гражданство России. Я думаю, это большая трагедия нашей страны. И если мы создадим союзное государство, эта проблема не станет. И наша молодежь, и вся наш Кыргызстан может пользоваться и высшими учебными заведениями, и всеми социальными услугами, которые есть в России, так же, как россияне у нас. Наше желание объединиться — это очень хорошее желание. Россия хочет объединяться с нами? Наше желание объединиться, но мы будем предлагать. Я думаю, Россия не так уж будет сильно сопротивляться, потому что нынешние правители, и президент, и премьер-министр идет на путь интеграции именно бывших союзных республик. Первые шаги, как именно в таможенном плане, уже сделаны. Я думаю, это вот оказывается легко разбежаться, а вот очень тяжело объединиться. Но первые шаги делаются, это говорит о том, что такая возможность есть. Есть ли еще вопросы, Аксанат? Только, пожалуйста, формулируйте четко. Нет вопросов.
Сиз бересизби, кыргыз тилин да унутпасаңыздар. Айыл жеринде да көрүп атышат да. Бизде градостроительный кодексти кайра жаңы кабыл алабызбы? Парламентке барып калсаңыз же бүгүнкү менен эле иштей беребизби? Муну айтып аткан себебим, сиз госстройдо председатель болуп турганда бир топ жакшы инициативаларды баштадыңыз эле, ошондой менен бүттү. Бул градостроительство боюнча мыйзам алынган, эсиңерде барса 94-жылы. Андан кийин көп өзгөрүүлөр болду, турмушта өзгөрдү, ошого жаракша бул законго өзгөртүү кириш керек дагы. Мен билишиме караганда азыркы госстройдо иштеп аткандар кодексти даярдаган экен градостроительство боюнча. Бул маселени парламентке келгенде карап, тыкшалып караш керек. Бул өтө татаал, өтө оор маселе. Буга жакшы мамиле кылып туруп карабаса, келечегибиз Бишкектин тегерегиндеги болуп аткандай, Шанхай болгондой боло берет башка шаарларда да Кыргызстанды жоготуп ийишибиз мүмкүн. Спасибо. Есть ли еще вопросы у оппонентов, так как у партии Союз СССР есть еще 2 минуты? Барбы суроолор дагы сиздерде? Сизде суроо бар, э? Мен жанагы эле суроону айтайын дедим эле, тиги Аксанатка берсем жакшы жооп бере алган жок, канааттанган жокмун. Мына Ишенбай байкем, конкретно айтсаңыз, эгер сиз бийликке келсеңиз, сиздин партия жаштарды бийликке алып келүү боюнча кандай мыйзам долбоорлору бар? Например, шайлоо кодекси боюнча ар бир 4-чү аял деген сыяктуу, ошондой мындай точный мыйзам долбоорлору. Жаштарды алып келүү боюнча. Мен оюмча бул чоң ката болот. Эгерде жаштардын бийликке алып келе турган закону жаса турган болсок, бул реалдуу эмес. Жаштар бул бийликке келиш керек. Эсиңерде бар, мен Советтер Союзун бекер айткан жокмун. Даярдалып, такшалып келиш керек. Себеби эгерде бийлик деген өтө чоң жоопкерчилик деген болот, аякта кеткен каталар Кыргызстанга доо кетирип коет. Ошондуктан жаш болобу, кары болобу, ортоңку жаштагы болобу, профессионал болсо, алар кемеге бийликке келиш керек. Эсиңерде бардыр, Союз убагында авиациянын министри 31 жашында министр болгон, СССР боюнча. Демек, бияктан жаш, кары дебей, ким профессионал болсо, ким деңгээли күчтүү болсо, ошолор бийликке келиш керек деп эсептейм. Рахмат. Азыр болсо кезекти кайрадан биз облустардан алынган суроого бермекчибиз. Экранга көңүл бурсаңыздар, азыр суроо Нарындан. Гүлзат Эзекбаева Нарын мамлекеттик университетинин бухгалтердик учет жана аудит бөлүмүн аяктагандыгына 3 жылдын жүзү болгон, бирок өз адистиги боюнча эч жерден жумуш таба алган эмес. Мен Нарын мамлекеттик университетте 2007-жылы бүткөм. 2007-жылдан бери өз кесибим менен иштеген жокмун. 2007-жылдан бери ошо жумуш издеп ар кайсы мекемелерге барсам, жумуш жок дейт, бирок жаштар бош жүрүшөт. Алардын келечегин ким ойлойт? Түшүнүктүү болду да, Аха. Сиздин жообуңуз кандай? Я прошу извинения, я хочу зачитать тогда вот по поводу труда. У нас есть такой отдельный раздел. Вот, острейшая для государства эта проблема, это безработица. Вот, практически полностью лишена внимания со стороны власти. Безработица продолжает многочисленные социальные конфликты в нашем обществе, прежде всего от молодежной среде, так как именно молодежь в первую очередь страдает от нехватки рабочих мест. Вот это вам тому пример. Она в 2007 году заканчивает бухгалтерский учет и не может определиться, то есть найти себе работу. Поэтому... Болот Адыл мырза, мындай да, бул эми сиз азыр фактыларды мындай констатировать этип атасыз да, анын баары түшүнүктүү, элдин баары билет. Сиздерден сурап атат, кантип чечесиздер деп. Пути решения. Пути решения обычные, то есть надо создавать как можно больше малых, средних предприятий, создавать рабочие места, привлекать молодежь к работе, улучшать социальный уровень развития нашей государственности. Вот. Каким образом? Каким образом? Ну, есть определенная программа у нас, я вот хотел вам зачитать, вы же не хотите. Хорошо. Сиздер Кескин түрдө биз жогорку билим окуу жайларын реформалабыз керек. Бүгүнкү күнү 250 000 студент окуп атат. Ошонун ичинде эле 50 000 студент экономист менен финансист, 50 000 студент юрист болуп атат. Ушунча адистер бизге кереги жок болсо керек. Ошондуктан жакынкы арада биз Мединститутта контракт менен окууну
таптакыр жокко чыгарабыз. Больницалардын заказдары менен эле окуп, андан кийин ошо больницаларга барып иштеш керек. Работодательден заказ болмоюнча вуз иштебеш керек. Бул биринчиден. Экинчиден биз ойлоп атабыз, Кыргызстан деген образовательный услугалардын центри болушу толук мүмкүн. Анткени Өзбекстан латиницага өтүп алып, орусча көп жакшы билбей калды. Тажикстанда болсо фарсиге өтүп алган дагы орусчаны билбей атат. Ошондуктан вуздун көпчүлүктөрү чет мамлекеттен студенттерин окутууга жана ошол жактан акча табууга кетиш керек. Ал эми Кыргызстандын жарандары биздин вуздарга өткөндөн кийин сөзсүз түрдө жумуш орну менен камсыз болуш керек. Спасибо. Союз СССР. Мамлекет биздин Кыргызстанда жарандарды жумуш берүү бул эң негизги милдет болуп эсептеш керек. Ушу принципти дагы айтып коеюн, Советтер Союзу убагында кармаган, эсиңерде кодекста бар болчу, тунеядство деген эгер иштебесе жоопко тартылчу, ушул принципти турмушка ашырыш керек. Бирок бүгүнкү күндө мындай мүмкүнчүлүк жок. Болгондуктан буну жумуш таап бериш үчүн өндүрүштүк экономиканы өстүрүш керек. Жакынкы убакта экономика өстүрүүгө мүмкүнчүлүк болбогондуктан кийин мамлекет чет өлкөлөрдө иштегенге мүмкүнчүлүк шарт түшкөнгө толугу менен кийлигишип, ошол жерден өзүбүздүн мигранттарга тиги мамлекеттик деңгээлде, келишимдин деңгээлинде жумуш таап бергенге өзүнүн чоң демилгеси менен иштеш керек деп эсептейбиз. Спасибо. Я бы хотела напомнить, что на сегодняшнюю, или, скажем, на настоящую минуту у партии «Аксанат» использовано 14 минут 30 секунд, у партии «Арнамыс» 14 минут 28 секунд и у партии «Союз СССР» 12 минут 09 секунд. Таким образом, «Союз СССР» больше всего сэкономил времени. И, пожалуйста, у нас есть просьба. Вы пришли на дебаты. Зачем вы пришли на дебаты, если вы не хотите дебатировать? А если вы читаете свои документы, то их можно было опубликовать в газете, и не надо было выходить на телевидение. Да. Поэтому большая просьба быть активнее. Хорошо. И сейчас наш раунд «Неудобные вопросы». И первый вопрос к партии «Аксанат». Вот я прочитала в вашей программе такой пункт: противодействовать распространению оружия массового поражения, решению глобальных проблем. Скажите, пожалуйста, каким образом ваша партия собирается противодействовать распространению оружия массового поражения? Ну, был такой случай, вот недавно событие, когда был произведен арест в Иране, вот, и провозилось оружие некими талибами, некими посредниками, да, вот. Вот это говорится об этом, что наша государственная охрана, то есть рубежи, должны четко защищать, тем более оружие вот такого назначения. А вы понимаете термин «оружие массового поражения»? Да, потому что мы сейчас граничим рядом с таким государством, которое неадекватно себя может повести. Это, допустим, тот же самый Иран, который сейчас производит ядерную политику. И здесь об этом все говорят. И те события, которые происходили вот у нас, ведь самолеты у нас проходят, практически все они коммерциализованные. Вот. Поэтому говорю. Акылбек мырза, сиздерге мындай суроодо 2005 жылы 15 апрелде Феликс Кулов түрмөдөн чыккандан кийин MSN гестине Рина Приживоевго бир интервью берген да. Ошол жерде ал айтып атат: биз парламенттик башкаруудагы өлкө үчүнбүз деп. Жакында болсо Кулов Дмитрий Медведев менен жолугуп келгенден кийин ошол көз карашы тескери өзгөрүп, ал азыр күчтүү президенттик республиканы жактайбыз деп калды да. Сиздердин кайсы сөзүңүздөргө ишенсе болот? Биздин көз караш боюнча тилекке каршы конституцияда эске алынган жок. Биз парламенттик президенттик республикага турабыз. Муну бирок төңкөрүш аркылуу эмес, парламенттен жеңүү менен, андан кийин президенттик шайлоодон жеңүү менен конституцияларды өзгөртүүгө киргиздирип, кыргыз элине кыргыз көчүн баштай турган президент дагы, бирок ошону контролдой турган катуу бекем парламент керек экендигин дагы бир жолу тастыктап коет. Демек азыркы эле системаны колдойт экенсиздер да. Бизде ошону президентти контролдой турган күчтүү парламент болгон атпайбы азыр? Сизде эң туура айтып атасыздар, парламенттин мүмкүнчүлүктөрү кеңейлди.
контролдук функциялар дагы көбөйдү. Бирок тилекке каршы 120 киши тышкы жана ички саясаттарды аныктайт деген мен 5 жылдык опытым бар, ишемай түшүнбөй үчүн 15 жылдык опыту бар. Кандай болуп кетет, аны Кудай өзү билет. Ушуга үндөш эле мен суроо дагы ушуну аягына чыгарып коеюнчу. Учур газетасы бүгүнкү санда мынтип жазып атат. Куловко Орусия 7 миллион доллар берсе, казакстандык олигарх Машкевич 10 миллион доллар бериптир дейт. Кулов спикер болот экен, ошол акчалардын аркасында деп. Эми Кулов премьер-министр болот деп атабыз, буюрса. Ошолор берилген акча болсо бюджетке өткөзүп берүүгө биз даярбыз. Анан сиз билесиз өзүңүз бизге тышкы бөлөк өлкөлөрдөн акчалай дагы жардам эмес, беркиндей дагы жардам алууга шайлоо кодекси тыюу салынган. Бул эми Кыргыздын ушак экен, ушакка болгон менин өзүм көз карашымды айтып кеттим. Бир нерсени сураса болобу? Кремльге кандай убада берди ошол жолугушуу маалында? Кремльде убада берди. Эгерде Ар намыс партиясы бийликке келип кала турган болсо, Кыргызстанда тартиптүүлүк болот жана Кыргызстанда өлкө катары Кыргызстан сакталынып калынат. Анткени 2012 жылдан баштап акыркы америкалык солдат Афганистандан кетет. Москвага дагы Казакстан, Өзбекстан, Тажикстан биздин кошуналарыбызга Афганистан, Кыргызстанга келип кирүү коркунучу турганын элдин баары айкын билип атат. Ошон үчүн кошуналар тынчсызданып атышат. Вопрос лидеру Союза СССР. Ишенбай Абдразакович, скажите, пожалуйста, правда ли, что вы хотели вступить или вступили в партию Атамекен, но рядовые члены партии не захотели вас видеть в своих рядах? И почему, если это правда? Откуда этот слух, я не знаю. Ну, наверное, моих друзья продолжают распространять. Когда я был в СИЗО год, партия Атамекен поддержал меня и выдвинул кандидатом в городские депутаты. И после этого, как говорится, определенная связь с партией Атамекен был. Вот. И я был членом партии Атамекен. Ну, без всяких, как говорится, разногласий. Именно мой принцип был социалистический. И восстановление именно этого, как говорится, системы. И поэтому по предложению своих друзей, единомышленников, мы создали эту партию. И, естественно, я ушел с этой партии. Без всяких каких-то... Но вы же опытный политик, Ишенбай Абдразакович. Вот вы идете на то, что создаете никому неизвестную партию накануне выборов. Вы могли, наверное, пойти в любую из раскрученных партий. Вы этого не сделали. Почему? Мешают амбиции быть первым? Вы знаете, я с 1985 года был в партии коммунистов. И я левый, не центрист, не правый, левый. И принцип, который был заложен, обучен и обучался в советское время, она мне не только в сознании, но и в душе. И всегда этот принцип я придерживался. Я участвовал в учреждении вместе с Акылбеком Усумбековичем в создании партии социал-демократической партии. И вот как только этой партии от самой идеологии отходит, естественно, и я, как говорится, на этом месте. В данной ситуации тот принцип, тот мое понимание я не нашел в других партиях и нашел зато единомышленников, которые именно придерживаются той программы, той идеологии, которую наша партия сегодня приветствует. Поэтому мы и создали эту партию, и думаем, наших сторонников будет немало. Но вы реалист, вы собираетесь попасть с этой партией? А как же, мы думаем даже выиграть. Менде бир суроо бар сизде. Ишембай мырза, азыр сиз жаңы эле айтып өтпөдүңүзбү? Бул Бишкек шаарынын генералдык планын иштеп чыгууда менин эмгегим чоң депчи. Бирок ошол эле убакта жанагы курулуш архитектура комитетин башкарып турганыңызда мына Бишкекте ВЕФА деген центр курулду, анан Ташрабат депчи. Экөө тең азыр өтө машиналар көп өткөн жерге курулган да. Чоң нарушениялар болгон дейт. Мисалы, ошол жерге машиналар токтогондо ошол жерде пробка болуп калат. Эмнеге ушундайга жол бердиңер? Жақсы суроо экен. Биринчиден, генеральный планды түзүүгө мен чоң салым салган жокмун. Ага илимий проектный институт долбоор Кыргыз НИИП градостроительство деген иштеген. Ошону бекиткенге, ошолорду башка инстанциялар менен согласование алганга өзүмдүн салым салдым деп эсептейм. И генеральный пландын жакшы экенине, жакшы болгондон кийин ошо өкмөттүн карамына койгонго мен салымым бар. Жанагы сиз айткан жак бул туура маселе коюп атасыз. Мисалы, Ташрабат деген өзүнүн чегинен чыгып 10 метр шаардын жерин алып алгандыктан мага уруксат бербей, алар сотко беришип, жогорку сотко чейин барып,
мына и акырында ошол эле Данияр Усенов жок кол койбойм, ошо туура эмес экен деп отуруп ошол жакта тарапка өтүп кетип акыры өткөрүштү. Бул мыйзамдуу эмес, бул маселе боюнча сотко чейин жеткенбиз. А жанагы ВФ курулган жанагы имарат, бул дагы генеральный планда жок нерсе, а жерде сквер болуш керек эле. Бул мен жокто уруксат берилген экен, ансыз келгенсип кичинекей ишканадан магазинден чоң болуп 3 эсе көбөйүп кеткен. И ошол жерден чоң, мындайча айтканда, градостроительдик узел болмок чоң ката кетирилген. Буга дагы салымын кошкон башка архитекторлор. Дагы бир суроо, ушуга байланыштуу башка бир суроо да, мына Жалда Жал артист деген өзүнчө бир комплекс курулуп атат. Ошол жерде сиз да өзүңүздүн кызыкчылыгыңызды койгонуңуз турат, анан кийин сизден ошо Жаныш Бакиевдер тартып алышты деген, жана сиздин абакка отурушуңузга бир себеп болгон нерсе деп айтышат да, ушул канчалык деңгээлде чын? Канча үлүш бар эле, канчасын өткөрүп бердиңиз ошол үйдө? Бул маселе боюнча бир Жал артистте вице-президент болуп жүргөн Марат деген жигит бар, ошо айтып берген экен. Ал кишиден суракты алып атканда, сурак алган экен да. Айтып берчи, Кадырбек ушул жактан кандай пайда көрдү десе, ой пайда көргөн жок десе, кайра сураган экен, айтып бериң деп. Айтып берейин, пайда көрдү деп айткан экен да. О, эми ушундан башта мен жасайын деген экен, Боров деген тергөөчү. 400 квартираны ошо Жал артисттен мугалимдерге, бюджетник организацияга себестоимость менен өткөрүп бергенге ошо Кадырбектин эмеси пайдасы ушул болду деп жооп берген экен. Мына менин пайдам ушул болду, 400 квартираны биздин бюджетный организациялар 15 жылга льготный кредиттен 30% гана өткөрөт, себестоимость менен ошо квартираларды алыш керек. Ал турмушка ашырылды, ашырылган жок. Бүгүн көрсөтүп атат, ашырылган жок. Анын баары тең жок. Менде дагы бир суроо пайда болду. Мына сиз азыр жаңы айтылып өттү, ошо сиз эми ачыгын айтканда соттолбодуңузбу? Соттолдуңузбу, кийин акталдыңызбы? Аны да азыр тактап айтып кетериңиз. Жанагы мектептер боюнча, салынган мектептер боюнча ошол жерде тендерди туура өткөргөн эмес деп мына каржы полициясы чоң иш козгоп, тергөөчүнүн аты Боров деген болуш керек эле, менимче. Чоң акчаларды ушу мыйзамсыз короткон дешти да. Мен бул жерден 8 эпизод боюнча мага моюнга күнөө койгон. Камакка камап коюшуп туруп, 1 жыл иштешти. Ошо 8 мени сиз ого отурускандан баштап телевизиядан чыгып, моюмдан күнөөлүү болду, тигине болду, ушу мектепте да кайтып отурду. Ошо Бакиевдин убагында, ошо кезде ангажированный сот, ошого далил таба албай актагандан кийин мен жообум ошо болот эле. Акталып, ошого жанагы айтып аткан жана сөздөргө жооп таба албагандыктан. Тендер өткөргөн жок деген болбогон сөз. Себеби өкмөттүн токтогунан бир источниктен болсун деген чечим бар болчу. Эми ал кезде көп нерселерди айтылды. Эгерде чындыгында эле менде күнөө болсо, сот аркылуу кесип иймек дагы мен бияка отурбай, соттолгон киши катары биякта шайлоого катыша алмак эмесмин. Спасибо. И у нас сейчас вопросы от интернет-аудитории. Пожалуйста. Аксанат партиясына мындай дизель Элкат эң популярдуу Кыргызстандагы интернет форумунан мындай суроо келиптир. Кыргыз Республикасынын гимнинин биринчи куплетин азыр ырдап бере аласызбы дейт. Жок. Эмне үчүн? Жаттап алган жокмун да. Түшүнүктүү. Союз СССР партиясына суроо келиптир. Ушу дизелден. В вашей партии очень мало известных лиц. Агитация ведется неактивно. Ваша программа не особо известна широкой публике и носит скорее декларативный характер. Вы сами себя спонсируете, а средств у вас, видимо, не так уж и много. На что вы рассчитываете? Ведь по логике у вас очень мало шансов пройти в парламент. Вы знаете, многие партии думают о том, что они могут получить голоса путем широкой такой рекламы, путем, как говорится, того, чтобы пойти в подсознание, как говорится, людей. Естественно, проводят гигантские шоу и так далее. Наша партия верит в то, что Кыргызстан, наши граждане, являются сознательными гражданами, и они смогут разделить правду от неправды, шоу от реальности. И мы рассчитываем на сознание наших избирателей и думаем, что они поддержат именно ту программу, которую мы декларируем. А что касается того, что она широкую такую известность не приобретает, многие не знают. Это неправда.
Я с самого начала сказал, что наша программа основана на воссоздании, на восстановлении и строительстве социализма в нашей стране. Об этой стране знают, думаю, 70-80% нашего населения. Они жили в этот период и, думаю, и поддерживают нашу партию для того, чтобы все, что было лучше в то время, восстановить в нашей жизни. А то все, что было плохое, оставить как прошлая история. Вот. Для того, чтобы не быть таким голословным, я могу сказать о том, что даже не декларируя именно социалистический строй, строится в многих странах Европы, в том числе и в скандинавских странах. Соседняя страна, Китай, показывает модель, как можно совместить социалистическое строительство вместе с рыночной экономикой. Я думаю, у вас время заканчивается. Вот я знаю, я использую свой запас времени, я говорю, что думаю, что это знают люди, и они за нас проголосуют. Бир мүнөт 40 секундуңуз гана калды, Ишенбай мырза. Азыр болсо менде суроолор бар. Мына сизге мындай суроодо сиздер өзүңүздөрдүн программаңыздарда айткан экенсиздер да, ушу жергиликтүү өзүн-өзү башкарууга катуу көңүл буруш керек депчи. Туура. Анан сиздер кандай чечкен атасыздар? Мына акимдерди, айыл өкмөттөрүн шайлоонубу же дайындайсыздарбы? Аларды бошотконун ким бошотот? Парламентке келген күчтүү партия бошотобу же президент бошотобу, ушуну түшүндүрүп берсеңиздер. Во-первых, Рахмат, во-первых, что такое народное самоуправление? Это уже слово само за себя говорит. Это будет избираемая должность с народа, то есть с низов до верхов. Это прежде всего, потому что мы идем за самоуправление. Это люди имеют возможность сами управляться и своей деятельностью и в рамках закона. Вот я немножко сейчас волнуюсь. Вот поэтому мы, это у нас избираемая должность. А, допустим, взять исполнительную, исполнительную власть, то же самое, да. Они избирают ее на конкурсной основе по контракту, потому что это первый наш приоритет нашей платформы. Я бы хотела задать вопрос Арнамысу, но в связи с тем, что не был задан вопрос из интернета, я сначала даю право модераторам. Дизелден Арнамыска мындай суроо келиптир. Бүгүнкү турган бийлик тууралуу сиздин позицияңыз кандай дейт? Эгер силер алардын саясаты менен макул болбосоңуз, алардын саясатына кандай альтернатива бере аласыз дейт? Айта кетсеңиз, эгер бар болсо альтернатива. Бүгүнкү бийликке деп атасызбы? Бүгүнкү техникалык правительствого. Эми азыр эки өкмөт болуп атат. Бул уктаса да түшүнө кирбей турган нерселердин баары Кыргызстанда болуп жүрүп атат. Тилекке каршы 3 айдын ичинде бюджеттик тартыштыкты 15 миллиардка көтөрүп, бүгүнкү күнү бюджетибиз 28 миллиард сомдун тегерегинде болуп атат. Ошондуктан мен ойлойт элем, шайлоочулар өзлөрү тандап алыш керек. Эгерде Кыргыздын айткандай атты көрбөгө минип өлтүрөт кылабыз десек, анда азыркы иштеп аткан өкмөттү колдош керек. Биз келсек, мен айткандай, өлкөдө тартип орнойт, экономикада тартип орнойт, жана ыйман менен биз астага жылабыз деп атам. Акылбек мырза, мындай кайсы суроодо сизгечи, мына ыйман менен жылабыз деп атасыздар да. Сиздин бийликтен кеткениңизге 6 айлык убакыт болду да эми. 7 апрелге чейин бийликте отурдуңар. Курманбек Бакиевдин баласы өзүнчө чоң Цари дегенди түзүп, экономиканын баардыгын өзүнө алып, баардык мындай пайда бере турган кумтөрдөн баштап цемент заводторго чейин ээлеп отурганда эмнеге унчуккан эмессиз? Эмне үчүн ошондо ушул иштерди жазган жоксуңар? Мен ошонун баарын жазап келгем. Тилекке каршы аткаруу бийлигин эл да билет, сиз да билесиз. Сен айтасың, бирок көпчүлүк чечсе, ошону аткарууга мажбурсуң. Мен кошумчалап айтып кетейин. Мен Акаев менен дагы, Бакиев менен дагы иштешкен кишимин. Орустар айтып коет: "Я служил, но никогда не прислуживал". Не прислуживал принцу Айдару, также не прислуживал принцу Максиму. Я служил президенту, я служил своей стране. Сиз 6 апрелде таласта болдуңуз, Туура. Ошол жердеги окуя тууралуу эмне пикирдесиз? Деги 7 апрель боюнча оюңуз кандай? Анан 6 апрелде сизди ошол жерден чоң акча берип туруп куткарып чыгып кетишкен деп айтышат да, ушулчумбу? Эми 6-дан 9:30га чейин тынчтык переговорлорду жүргүзүп, ошол эле Болот Черниязов менен биз сүйлөшүүлөргө бышыктап жетип калган кезде ошол убакта премьер-министр мени жумуштан четтетип, обул прокурордун, обул соттун замначальник УВДны карабай туруп, замминистр МВДны
өзі сыртқа алып шығып тұрып приказ беріп, губернаторды бошотып, тилекке қарсы күшті қолданып кетті. Ошоға қарабай, түнкү саат 2-ден 3:30-га чейин койсун деген келим менен азыр Таластагы губернатор, Шералы менен азыр министр природных ресурсов, биз тынчтык жол менен кетейли деген ниет менен сүйлөшүүлөрдү бүтүргөнбүз. Тилекке каршы эртең менен 8-де Данияр Үсөнов деген контрреволюционердин баарын биз камадык, сизди да камайбыз, бийликтин баары Молдомуса Ташболотовичка өтөт деди. СМНын пайдасы тийди мага дагы, калың эл убудун алып атканда Конгантиевдин жанында болчумун. Бирок ошо запистерди угуп туруп, таластыктар мени кайра Бишкекке бир күндөн кийин кое беришти. Сиздердин 1,5 мүнөтүңүздөр калды, азыр болсо эми Динара, сизде. Но я, тем не менее, хотела бы вам задать вопрос. Скажите, пожалуйста, почему ваш лидер бывает в России и Казахстане чаще, чем в регионах? Вы считаете, что исход выборов решат не избиратели, а Москва с Астаной? Вы знаете, и в России, и в Казахстане он был всего сутки. Все остальные сутки с момента объявления выборов он находится в Кыргызстане. И наш график опубликован на сайте нашей партии. Мы этот график выдерживаем. Но скажите, пожалуйста, вы понимаете, вы все время как бы рекламируете, пиарите свои тесные связи с Кремлем, встречи с Медведевым, встречи с Назарбаевым и так далее. Вы понимаете, что за тот карт-бланш, который они вам дают, вам придется платить политической независимостью, а нам национальной? Если надо платить той ценой, которую мы заплатили, подписав соглашение с «Единой Россией», одном из пунктов которого сказано: правящая партия «Единая Россия» защищает наших граждан в России. Наша партия «Арнамыс» защищает граждан России в Кыргызстане. Если это плата за такое сотрудничество, мы готовы его платить. Но в экономике первое место по товарообороту занимает Россия, второе – Казахстан. 500 тысяч человек находится в России, из которых в Кыргызстан приходит $1 миллиард. Бюджет ваш электорат только россияне, да, в смысле, кыргызстанцы в России, а те, которые живут здесь дома, это не ваш электорат? Это наш электорат, поэтому я прилетел из Аша для того, чтобы обратиться здесь ко всем нашим кыргызстанцам. Мы готовы служить кыргызскому народу и готовы сотрудничать с любой страной, которая отвечает интересам нашей страны. Спасибо. Арнамыз партиясының 40 секунды қалды. Сіздерге чоң рахмат. Ақсанат партиясы сіздерге суроуда ушу 7 апрелге чейин каякта болдуңуздар эле. Анан деги ушул шайлоодо эмнени күтүп атасыздар өзүңүздөргө? До 7 апреля мы находились в Кыргызстане, и видели эти события наяву. Я это все видел сам. Потом мне побудило, я решил открыть партию. То есть мы все партийцы объединились вместе. Поэтому наша цель, задача сейчас заявить о себе. И мы знаем, что наша партия молодая, мы будем бороться, потому что у нас есть идеи, здравые идеи. Да, у нас нет такого политического опыта, но мы ее, думаем, мы можем преуспеть. Это наше начало. Канчанчы орунду алабыз деген оюңар барбы ушу 29-тун ичинен? Все, үмүтүбүз бар да, 5% өтүп кеткенге, а там видно будет. Ну, скажите, я просто хотела бы все-таки задать вопрос вам, потому что у вас больше всего времени. Скажите, пожалуйста, если ресурсов у вас немного, что вы можете предложить избирателям? Ресурсы какие? Ресурсы, я так понимаю, нет, человеческий ресурс в том смысле, что нет людей с управленческим опытом. Вчера был хороший дан ответ моим коллегой, тоже новая партия. То есть, да, у нас сейчас рабочая, трудовая партия, но она не только трудовая, она еще и учится. Поэтому мы задел делаем с фундамента. Мы проходим все своим телом. Поэтому у нас есть задел, то, что мы пройдем. У нас есть специалисты разнопрофильного характера. Да? То есть, и я как лидер партии уверен, что наша партия залила очень стойкий фундамент. И мы действительно над этим работаем, и я верю в свою партию. Спасибо.
Акылбек мырза, сизге бир суроо түшүп тур да бул жергечи. Ушул Ар намыс партиясына сиздин келип кошулушуңуз менен Ар намыс партиясынын рейтинги түшүп кеткен жокпу деген. Буюрса 10 октябрь көрсөтөт. Ар намыска акыл эс кошулду жана эрк кошулду. Бул Турсунбай Бакир уулу. Рахмат. Ну, еще один вопрос тогда Ишимбай Душимбеевичу для того, чтобы сохранить паритетность. Вот скажите, пожалуйста, как вы считаете, когда парламент сложится, и если у нас не будет партии большинства, насколько договороспособной будет коалиционная фракция, и насколько она сможет выбрать эффективное, слаженное правительство? Я думаю, на этой выборной кампании партии большинства не будет единого, очень конкуренция высокая, и будет коалиционное правительство. И думаю, что от того, в каком направлении, по какой системе и кому отдадут больше избирателей голоса, так будет и формироваться будущее правительство. Если они отдадут голоса тем лицам, которые вчера были во власти, и они составят большинство для того, чтобы составить будет коалиционное большинство, пойдет жизнь по одному направлению. Если выберут молодежную, новую, как говорится, партии вроде нас, то пойдут, как говорится, по иному направлению. Выбор сегодня, как ни странно, ни политики, ни кто-либо, ни партия, а именно народ будет решать, какой будет в будущем наше правительство и по какому пути наша страна пойдет. Биздики азыр негизинен суроолор бүтүп калды. Мен аягында бир гана суроо бергим келип атат. Акылбек мырза, сиз тизмеде канчанчысыз? Экинчи. Экинчи. Эмил Алиев канчанчы? 42. Рахмат сизге. Биз болсо азыр блиц суроолорго баягы бир фраза менен өзүңүздөрдүн партияга эмне себептен добуш бериш керек дегенге 5 кишиге мүмкүнчүлүк берет. Ага чейин бизде азыр рекламалык тыныгуу. Oyun başlaydı. Итак, мы начинаем блиц-раунд. Каждая партия может сейчас в прямом эфире сказать, почему нужно голосовать именно за вашу партию. 5 причин. Пожалуйста, партия Аксанат. Мен кыргызмын, добушумду сатпаймын, таза иштеп автобусту актаймын, калкы таза, дили таза кыргыздын, үрп адатын, каада салтын мактаймын. Аксанат партиясына шайлаңыздар. Аксанат, он поднимает уровень духовного богатства и природного богатства. Аксанат партиясына добуш бериңиздер. Анткени Аксанат партиясы бул элдик өзүн өзү башкаруу системасын киргизебиз. Голосуйте за партию Аксанат, потому что в нашей партии нет бывших коррумпированных чиновников. Апрелде Ала Тоо аянтында кан төгүлүп, эр жигиттерибиз каза болгон үчүн Ош түштүк жергебиздеги күнөөсүз элдер каза тартып, кыйналган үчүн күнөөлүүлөрдү Аксанат партиясы парламентке өтсө жоопко тартат. Ошон үчүн элге кайрылып суранабыз, сунуштайбыз. Аксанат партиясына добушуңарды бергиле. Рахмат. Азыр Ар намыс партиясында кезек. Мы гарантируем, что наша страна будет страной равных прав и равных возможностей. И это не сказка. Не верьте сказкам. Голосуйте за реальную программу партии Ар намыс.
Феликс Кулов пожертвовал собой из партии в 2005 году. Он пожертвовал ради мира и стабильности. То же самое делали ветераны афганской войны. Жаштардын кең келечеги үчүн, алардын үмүт тилектери орундалышы үчүн, мыйзамдын темир калканы үчүн Ар намыс партиясына добуш бериңиздер. Я за сильную партию, за сильного лидера. Наш лидер – это силовик, управленец, государственник и в первую очередь энергетик. Спасибо. Голосуйте за Ар намыс. Партия Ар намыс предлагает не только красивые лозунги, как вывести страну из этой ситуации. В настоящее время программа имеет реальное мероприятие, которое... Рахмат, сиздер 30 секунд ашып кеттиңиздер. Рахмат. Одним из приоритетов нашей партии является союз с Россией во всех сферах жизнедеятельности, как политической, социально-экономической, так и культурных сферах. Голосуйте за партию Союз СССР. В нашей партии нет чиновников, дискредитировавших себя во времена Акаева-Бакиевского правления, из-за которых произошли революции 2005 и 2010 года. Наша партия защищает крепкую дружбу между народами, и это составляющая нашей партии. И это не случайно. В нашей партии 49% других этносов. Наша партия многонациональная. В ней очень все расположено: и женщины, и мужчины, и молодежь. Всего хватает. Мы за суверенный, независимый, сильный и целостный Кыргызстан. Мы против, более того, считаем преступным решать вопросы делимитации границ в пользу других государств. Ибо нами не было приумножено ни единой пяти земли, чтобы иметь право раздавать тысячами налево и направо. Спасибо. Сейчас мы хотели бы подвести итоги интернет-форума. Есть ли какие-то комментарии, ощущения у наших интернет-аудиторий? Ну, дизельчане и твиттеряне сегодня спят. Они недовольны тем, что нет новых лиц, как они выражаются. И тем не менее вопросы они задают. Обсуждения слабые, но вопросы идут. Итак, Аксанат. На 20 вопросов было получено 16 ответов. Партия Ар намыс. Вопросов 61, ответов 30. Союз СССР. Вопросов 21, ответов 18. Самые эффективные Союз СССР. Азыр болсо, бир гана партия сиздерде 51 секундуңуздар бар. Сиз элге кайрыла аласыз. Ну, уважаемые граждане, вы сделаете правильный выбор. Наш девиз – новые лица, новая партия, новая страна. Голосуйте за нас. 12 номер. Спасибо. Это был второй дебатный день. И завтра смотрите нас на телеканале КТР. Завтра же можно посмотреть этот повтор 18:20 на телеканале «Мир». Урматтуу телекөрүүчүлөр, биз ушуну менен экинчи күнүбүздөгү телетаймашты жыйынтыктадык. Эртең саат 8-ден 5 мүнөт өткөндө коомдук каналда 3 партия дагы атсалышат. Алар Каганат, Бириккен элдик кыймыл жана Айкөл эл. Саламатта калыңыздар.